Саламатсыздарбы! Менин атым Кундуз Таштанова, Инстаграмда мен Белла Стелла. 1,5 жылдын аралыгында мен кыргыз айымдардын өнүгүүсүнө, өсүшүнө салым кошуп келе жатамын. Кудайыма шүгүр, 1000ден ашык окуучумду окуттум. Жана ушул бүгүн өзүмдүн ушундай жандуу академия бизнеса ачып жатабыз. Абдан сүйүнүп жатам, терең ыраазычылык билдирем. Эң биринчиден, ушу мени колдоп, мени тандап келген кыргыз айымдарга, окуучуларыма, ушул жарык дүйнөгө алып келген ата энеме жана Аллахка, Кудайыма миң мертебе ыраазычылык билгизгим келет жана өзүмдүн тырышчылыгыма. Негизи Кундуз менен биз окуу борбору Эркеледе таанышканбыз. Окуучу болуп келген биринчи ошол, анан айткан Назиранын сестренкасы болом деп. Ошодон кийин жакшы катташтабыз, жакшы сүйлөшүп жүрөбүз. Жолуң ачык болсун, сөзсүз түрдө талыкпай. Негизи бизнесте, любой эле ийгиликте талыкпай эмгектениш керек да. Жалкоолук эч жакшы нерсеге алып барбайт. Эмгекти сүйгөн адам ийгиликке жетет. Кундуз эмгекти сүйөт, тынбайт, и мен ишенем, что сөзсүз түрдө ийгиликтин бийик чокусуна жетет деген чоң ишеничим бар. Рахмат. Менде аябай кубанычтуу сезимдер пайда болуп атат, анткени себеби Кундуздун ийгилиги, кубанычы мен үчүн аябай бактылуу. Кундуз бактылуу болсо, мен ар дайым бактылуумун. Кундуз кичинекейинен эле аябай тырышчаак, жакшы окуган, ушундай дилгир, аябай сыймыктуу кыз болуп чоңойду кичинекейинен эле. Бизнес жаатында көп жылдан бери эле жүрөм, бирок көп результаттар болбогондуктан Кундуздун наставничествосуна кошулдум. Кундуз менен через сарафанный радио тааныштым десем болот. Мында окуп жүргөн окуучу кыздар аябай мактап, сонун, жакшы жардам берет дегенден Кундузга кайрылдым. Буюрса, 2 жумадан ашык иштешип атабыз, бирок сразу эле уже результаттар, именно личностный ростко, мышленияге аябай жардамы чоң экен. Башкача ой жүгүртөт, башкача темпте. Мен скоростим аябай слабо экен, Кундуздан үч төрт эсе аябай бат бат кыймылдап, ошонусун аябай жактырып, ушул Кундуздай болсом деп менде да бир стимул болуп калды да, буюрса. Кундуз менен мен кандайча таанышып калдым? Мен өзүмдү иштеп жүргөн менеджерим Адина айтып калды: ушундай Кундуз деген эже бар экен, аябай энергичный экен, сиз барыңыз, сөзсүз сизге жардам берет деп. Мен Кундуз менен таанышып калганыма ушунчалык кубанычтамын. Бирок чындыгында Кундуз мындай жүрөгүнөн чыгарып элге жардам берем деген, жүрөгү менен иштеген, өзүнүн жумушун сүйгөн кыз. Азаматсың, Кундуз, ушунуңдан жазба сага чоң чоң ийгиликтерди каалайм, үй бүлөлүк бакытты каалайм. Жана ошондой эле биздин айымдар сени менен чогуу алдыга өнүгө берели, и баарыбызга, кыргыз элиме жалпы эле ийгилик каалайм и бактылуулукту каалайм. Меня зовут Асель Исламова, я квантовый психолог. Пришла на обучение, чтобы свои знания брендировать уже более профессионально, чтобы мои знания уже именно в соцсети выставлять. Я пришла к Кундуз. Абдан жакты, аябай увлекательный да, кызыгып кеттим билбегендеримди. Албетте, мен мобу жаштарга окшоп тез алып кете албастырмын акын азыркы технологияны, бирок аракеттенип, билбегенимди кыздардан сурап, өзүм билгенди кыздарга үйрөтүп, Кудайга шүгүр, жакшы эле болуп атат. Эң негизгиси, аябай кызыктуу болду да мен үчүн. Мен Кундузга келгенимде аябай мындай, кандай десем, окуу стратегиясы башкача да, өзүнө кишилерди тартып, анан мындай эң негизги адамдык сапат, жөнөкөйлүк сапатка ээ да эң биринчи. Анан окутуу стратегиясы аябай сонун, ар бир окуучуга прям баладай мамиле кылат да. Хоть түнү жазчу элекпиз, күнү жазчубуз, ушунун баарына жооп берчү. Биз аябай сүйүнүп атабыз ушундай академия ачканына. Дагы албан албан ийгиликтерди каалайм. Дагы деле биздин кыргызыбыздын көп чыгаан кыздарын чыгарсын. Азыр интернет тармагы аябай өнүгүп аткан учуру, онлайн жумуштар, буюрса, дагы өнүгүүлөр астыда. Ошо биздин кыргызымдын кыздары менен сыймыктанам. Кундузга албан албан ийгиликтерди каалайм. Саламатсыздар, менин атым Шахризада. Мен Кундуз эжени тандаганыма абдан кубанычтамын, өтө кубанычтамын. Кундуз эже аябай ачык, айрым, өз билимин мынтип аябаган жакшы айым экен. Ошо Кундуз эжеден көптөгөн билимдерди, билбеген нерселердин баарын билип алдым. Ошо Кундуз эже менен байланышканыма абдан кубанычтамын. Баарыңыздарга рахмат. Кундуз эженин ошо эмеси, окуусу, ачкан эмеси куттуу болсун, академиясы куттуу болсун. Ушул жактан өнүгүп, өсүп, өркүндөп, дагы көп көп окуучуларды окутуп чыгарсын. Баарыңыздарга, ишиңиздерге ийгилик. Саламатсыздарбы, менин атым Дилфруза Бахтияровна болот. Мен Кундуз Таштанованы академиясы менен куттуктайм, ачылышы менен. Мен өзүм СММ курска с нуля келип окуган болчумун. Андан кийин жакшы жыйынтыкка чыгып, наставничествого барып, ал жактан өзүмдүн СММ профи курсумду ачтым. Азыркы учурда мен эксперт, наставник жана өзүмдүн жеке автордук СММ профи курсумдун ээси болдум благодаря Кундуз Таштановой. Ошол жакшы жакшы ийгиликтерге жетишели, кудай буюрса, бирликте. Эми дагы буюрса, преподаватель болуп дагы ушул академиясына келип отурган кезим. Ошол баардык жакшылыктарды каалайм Кундуз Таштановага. Менин атым Алия. Мен Кундуз Кубанычбековнанын оң колу болом. Все, что она не хочет делать, она делегирует мне. Мен абдан Кундузге ыраазымын ушул онлайнга келгеним үчүн. Ушундай мен балдарым жанымда болуп, анан мен мындай немного дагы акча болсо дагы болсо деп кыялданчумун. Кундуз эжеге ошого ыраазымын за то, что она мне дала эту возможность. Я расту вместе с ней. Кундуз эжеге чоң ыраазычылык билдирем. Мени кимдер 1,5-2 жылдан бери көрүп келе жатса, баарыңыздар билесиңер, нолдон баштап ушул сонун ийгиликтерге, кичине болсо дагы бир ийгиликтин тепкичине аттап жатам. Абдан кубанычтамын, ыраазычылыгымды билдиремин. Мени колдогон кыргыз айымдарга ыраазычылыгымды билдирем. 13 жаштан баштап 60-65 жашка чейин айымдар келишет. Абдан бактылуумун. Бүгүн абдан сонун күн, сүйүнүчүм ичиме батпай отурат. Жана ушундай жандуу мектеп ачылышына дагы Бактыгүл эжекеме, Бактыгүл Бадыева эжеме да терең ыраазычылык билдирем. Себеби биздин жандуу мектебибиз экинчи этажында жайгашкан Эрке эле борборунун. Андан сырткары дагы ушул жандуу мектепти мен атайын кыргыз айымдарга жандуу келип, СММди үйрөнүп алышсын, баракчаларын жакшы алып барышсын, соодаларын жакшы жүрүшсүн, сатуу техникаларын үйрөнүшсүн, өздүк бренд, личный брендин көтөрүшсүн деп, үйдө эле жөн отурбастан, өнүгүп өсүү жолуна түшүүгө көп салым кошуу максатында ачылып жатат. Өзүм айта кетсем, 1,5 жылдын ичинде өзүм жолдошума дагы жөлөк таяк болуп, ипотека жапканга жардам бердим. Өзүмдүн күчүм менен Ист үлгүсүндөгү машина алдым. Азыр дагы ар дайым окуп, өнүгүп келемин, окуп өнүгүү жолундамын. Айтат элем баардык кыргыз айымдарга: өзүңүздөргө ишениңиздер, ар дайым өзүңүздүн жүрөгүңүздөргө жаккан иш менен алек болуңуздар, баардыгы жакшы болот. Мен сиздерди күтөм, келиңиздер. Жандуу окуулар бар, онлайн окуулар бар. Мага директке жазыңыздар, мен дайыма ачыкмын сиздерге, дайыма өзүм жооп берем. Менин Инстаграмда никим Белла_Стелла3Флеш. Мен сиздерди күтөмүн жана сүйөмүн.